Нью-Йорк шарында тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын кезектеги сессиясынын алкагында ЖКК-га мүчө мамлекеттердин тышкы иштер министрлеринин салттуу жумушчу жыйынына катышты. Жолугушуунун жүрүшүндө Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын 78-нчи сессиясынын күн тартиби боюнча кылдат пикир алмашуу болду. Ошондой эле 2023 жылдын 4-чү кварталында Минск шаарында өтө турган ЖКК-нун коопсуздук кеңешинин сессиясына даярдыктын жүрүшү талкууланды.